Кээ бирлер айтат: «Жок, мен намаз окубайм, мен мага кереги деле жок анын», — дешет да кээ бирлерчи. Бирок ал сен окубай аткан жоксуң, ушуну түшүнүш керек. Сен Алла Таала окуткан жок, Алла окутпай атат сени, сен бара турган жериң даяр болуп атат. Бир эмеде кимге Алла Таала каяка киргизгиси келсе, ошол жака бара турган жолду жеңил кылат. Кудайым эгерде сени бейишке киргизип, ыраазы болуп, сен өзүнүн жамалын көрсөткүсү келип атабы, анда ошого оңой кылат ошол жолду. Намаз окуш оңой кылат, зикир чалыш оңой болот, даватка чыгыш оңой болот, Куран окуш оңой болот. Эгерде сени Алла Таала, Кудайым сактасын, бизди баардыгыбызды тозокко киргизгиси келсе, анда арак ичиш оңой болот, наша чегиш оңой болот, зына кылыш оңой болот, алдаш оңой болот, процент алыш оңой болот, керек болсо лавзул куфр деп, ушундан бир каапырлык сөздү айтыш да оңой болот. Кудайым сактасын, Кудай жок деп айткандан коркосуң да, туурабы? Бирок кээ бирлер айтып атпайбы ушинтип элечи, уже белгилүү болду ал бара турган жайы. Бирок бир сонун нерсе бар десеңиз да, бул асман турат го. Асманда Алла Таала асманды жаратканда эле эмне экен, бир эшик ачып койгон. Ошол эшиктин аты тобо эшиги деп айтылат. Анын чоң узундугу күн чыгыш менен күн батыш, түндүк менен түштүктөй биягы эмеси чоң. Ошол эшик ачык экен. Анан Алла Таала айтып атат экен: «Мен иззатыма», — дейт, «өзүмдүн ушундай бир мен деген ушундай бир кудуретиме ант берип айтам», — дейт. «Ушул пенделеримдин кимиси каапыр болуп жүрүп дагы келип туруп, акырында сезип кетип, ат деген мен жашап жүрөм, ай, мени ким жаратты, каяка барам деген ой болуп кетсе, эй, Кудай, кечир мени дей турган болсо, ушул эшик ал үчүн ачык», — дейт. Анын аты тобо эшиги, кечирим эшиги.